Кудайга не жамандык кылдым, не жамандык кылдым дейсиз. Не жакшылык кылдыңыз Кудайга? Кош. Аллах субхана таала сизди хайван эмес, адамзат кылып жаратып койду. Сонусуна не жакшылык кылдыңыз? Аллах субхана таала сизди сокур эмес, көзүңүздү ачык кылды. Шога не жакшылык кылдыңыз? Аллах субхана таала сизди паралич эмес, аягыңыз жүрөтүн кылып койду. Не жакшылык кылдыңыз? Адамдар бир перзентке зар, сизге Алла перзент берип койду. Не жакшылык кылдыңыз Кудайга? Ичкениң арак болду, жүргениң катын болду. Сиз өмүрүңүздө зекет деген нерсе бергизбедиңиз. Не болду зекет дейт. Аллах субхана таала сиз менен биздин зекетимизге зар эмес, билип коюңуз. Биздин намазыбызга да зар эмес, оразамызга да зар эмес Аллах субхана ва таала. Сонун баары сиз менен биздин өзүбүз үчүн. Биз Аллах субхана ва таалага эч кандай жакшылык да кыла алмайбыз, жамандык да кыла алмайбыз.